Аскар Акаевтин маеге дататцада отурган айыл өкмөт депутат Бакыт Төрөбаевтин сунушу интернеттин кеүин алынды. Амансызбы? Эфирде соц тармакта эмне кеп көрсөтөсү? Аны мен кызыңыздар Акылай Маратова алып барам. Кыргызстандын туңгуч президенти учурда Орусияда жүргөн Аскар Акаев кыргыз тилдүү гезиттердин бирине маек берип жатып, анын Кыргызстанга келишин каалагандар көбөйүп жатканын билдирген. Анда Акаев өзү башкарган өлкөгө келүүгө даяр экенин, бирок оппоненттери өлкөдөгү кырдаалды курчутуп жиберишин каалабасын айткан. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаев: акыркы учурда менин Кыргызстанга кайтып келишим жөнүндө талкуулар көбөйдү. Демек менин кайтып келишимди каалагандар көбөйүп жатат десем болот. Адамдар жазып, телефон чалып, кайтып келүүгө мезгил жеткенин айтып жатышат. Facebook колдонуучусу Мамытова Надежда: ким эле эңсеп жатыптыр, жөн эле сөз, эгер жүзү жарык болсо, жөн эле келбейт беле, жар салып, актанып кереги жок. Facebook колдонуучусу Асанали Алижан: пайдаң тийбегенден кийин зыяныңды тийдирбем, ошол жакта эле жүрө бер, келип деле жарчытып өзгөртүп ийбейсиңер. Facebook колдонуучусу Айты Бектоева: келбей койгону туурако, кыргыз элинин убалына калдыго. Аскар Акаев 2005 жылдын 24 мартында болгон окуядан кийин Кыргызстандан чыгып кеткен. Ал эми башкы прокуратура буга чейин Акаевтин үй-бүлөсүнө карата козголгон кылмыш иштер боюнча маалымат таратып, эгер алар Кыргызстанга келсе, суракка алынарын айткан. Тилек Матраимов жетектеген Ош облусунун Карасуу району дотацияда отургандыктан 2020 жылы өкмөт мамлекеттин бюджетинен 156 миллион 484 миң сом бөлөт. Бул маалыматты каржы министри ырастагандан кийин интернет желесинде кызуу талкуу уланууда. Анда бөлүнө турчу сумма аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылындагы эң резонанстуу жаңылык болгонун айтып чыгышкан. Журналист Токтосун Шамбетов: аймактарды өнүктүрүү жылы. Укук коргоочу Калича Умуралиева: 2004 жылы мен өлкө боюнча эң жакыр аймак туурасында изилдегем. Эң кедей аймак болуп, Нарын менен талас болгон. Андан бери 15 жыл өттү. Жыйынтыгында эң жакыр аймак Карасуу району болуптур. Бул жери түшүнүксүз болуп калды. Журналист Ханышай Мамыркулова: менин төркүнүмө эң аз акча каралыптыр. Ушундан эле кол ийрисине тартып иш кылып жатышканын билсе болот. Чындыгында бюджетти өң таанышка карап эле бөлүп келе жатышат. Уят эле. Твиттер колдонуучусу Насовик: факт боюнча Карасуу районунун калкы Талас, Нарын областынан көп. Бул 2009 жылы катталган. Менин оюмча 2020 жылы Карасуу районунда мындан да көп болсо керек. Журналист Махинур Ниязова: аймактарды өнүктүрүү жылы. Дотацияда отургандардын лидерлигин Тилек Матраимов жетектеген Карасуу району ээлейт экен. Азыркы учурда Кыргызстанда 40 район, 31 шаар, 453 айыл аймагы бар. Азыр алардын 80% дотацияда отургандыктан республикалык бюджет аркылуу каржыланат. Өкмөт тарабынан айыл өкмөттөрүнө мүлк жана жер салыктарын, ошондой эле патенттик төлөмдөрдү жыйноо сындуу бир катар мамлекеттик ыйгарым укуктар берилген. Өлкөдөгү нааразылык акция, митингдердин азайтуунун бирден бир жолу бар. Бул боюнча Жогорку Кеңештин ыйык трибунасында айтылып, депутат сунуш билдирди. Бул арада интернет желеси үн катпай койгон жок. Мына мен силерге маалымат айтып коеюн. Европада мына Италия, Англия, Германия мамлекеттеринде футболдор ойноп атат ар эс алуу күндөрү. Жакшы футбол күндөрдө Европа, жалпы Европа 1 миллиард адам стадиондор келип, өзүн жакшынакай эмоциялар, сүйүнүчтөрдү жаратат ал жерде. Мына ушул идеология. Бизде дагы ушундай, Кыргызстанда ушундай болуш керек. Ошол жерде, ошол Европада эң нааразычылыктын деңгээли эң төмөн Европада. Мына ушул жерде алар бир бирин жакшы сөздөрдү айтып, кубаттап, кучактап, мына ушундай иштерди ойлор болуп атат да. Твиттер колдонуучусу Маргилус: өлкөнүн 80% дотацияда отурса, акчаны кайдан алабыз? Дүйнөдө футбол коммерциялык жол менен өнүккөн, учурда ал бизнеске айланып калган. Төрөбаев мындай сунушту четке эле кагасын го. Твиттер колдонуучусу Эрзе: Бакыт Төрөбаев Европа өлкөлөрүндө футбол өнүккөн. Эх, Барселона, бакыттын маанайын азыр көрсө болмок. Социалдык тармак талкууга алган жаңылыктардын түрмөгүн мына ушулар түздү. Акылай Маратова, Тилек Эшенкулов. Эс алуу күндөрүнөн кийин көрүшкөнчө аман болуңуздар.